Мактуу мекендештер, биз бүгүн ушул массалык маалымат каражаттарына кайылып, өзүбүздүн 14 жылдагы башыбыздан өткөн көп-көп сыноолорго чыдап туруп атканыбызды, апрелдик революциясынын атын өчүрбөш үчүн, апрель революциясына кыргыз элинин бардык алдыңкы жарандары катышкандыгын далилдеп, ушул күрөшкө катышкандыктан биздин балдар алардын алдыңкы катарында жүргөндүктөн ушул коомдор бар. Ушул коомдордун бардыгы тең 10 коом өтүп кеткен баатырлардын ата-энелеринин туугандарынын жесирлердин балдары жана ушул тирүү баатырлар бардыгы тең биригип бир уюм түзүп туруп бизге каршы чыккан биздин наамыбызга биздин өтүп кеткен шейит кеткен баатырыбызга шек келтире турган адамдар менен күрөшөлү деп биримдикке чыгалы деп жатабыз. Билесиңер, биз ассоциация түздүк. Апрель элдик коомдорунун уюмдарынын ассоциациясы деп. Биз өзүбүздүн коомубузга ушул бизге жардам берсин деп Темирлан Султанбековичке кайрылдык. Бул абдан күчтүү юрист, эл аралык юрист билесиңер. Бул кишинин авторитети абдан чоң. Бул келечекте өсчү бала. Ошондуктан биз ойлодук. Мына баарыбыз биргелик дагы прогрессивдүү күчтөр ушул биримдикти ишибизди чогуу алып баралы деп. Бүгүн ушул пресс-конференцияга мына бул жерде отургандар ушул жалпы элдин өкүлдөрү отурабыз. Анда сөз берелик, э? Мен башта берейин. Айта го. Урматтуу журналисттер, рахмат. Мына бүгүн биз кайрылуу кылган турабыз. Чындыкты айталы депчи. Жакында эле президент элге кайрылды, ушу апрелчилерге жер берилип берилди, Бакиев фабрика куруп берет депчи. Муну мен 5 мүнөттө айтып берем, кандай болгонунчу. 24-нчү жылы январь айында администрация президентти чакырып калды, 11 коомду. Төрагаларын 4-5 болуп келгиле президент силер менен жолугуп сөз болот деп. Эч ким үйүсүндө уюсту жок, биз баарыбыз жакшынакай маанайда барганбыз. Ошо ак үйгө кирип баратканда эле списоктор өзгөрүлүп кетиптир, ошол жерден башталды. Кирип отурдук, бир 200ге жакын ушул кишилер болдук, баары жабыркалуучу баары отурдук. Анан ажо келди, келип эле ал ажо сүйлөдү, айтты, мына мага апрелчилер кайрылып атат, ушинтип Бакиевден кун өндүрүп бергиле, эме кылып бергиле деп. Мен кабыл алдым, эки жолу булар менен сүйлөштүм, ушинтип келгендерге мен силерге кайрылып атам, мага кайрылгандар деп Айкөл Таза коом деп окуду, фамилияларын окуп берди, 40 киши кайрылыптыр, кол коюлган 40 киши экен. Айтты ушинтип Бакиевден фабрика куруп берет экен, мындай кылат экен, ошого ыраазы болуп силер эми колдоп бересиңерби дегендей кылды. Ошондо президент өзү деле түшүнбөй калды. Залдын баары каршы чыктык, аябай катуу сөздөр болду, микрофондордо анан кийин аягында президент өзү да чыдап өчүрттү. Президентти булар аябай ыңгайсыз абалга алып келип койду. Биздин оюбузча ушу президент келген, ошондо келип ушинтип сөз баштаса эле ушу 200 киши колдоп кетет, баардыгы 11 уюм колдойт деп ойлосо керек. Андай болгон жок, баары тетере чыкты. Анан өзү айтты, голосование коелу деп, голосование койгондо бир 40га жетпеген киши колдоду, калганынын баары каршы болду. Анан ажо өзү айтты, мен бул ишти жаптым, мени Бакиевдерге аралаштырбагыла, бул иш архивге кетет деди. Ошол жерден сөз болуп биз тарап кеттик. Тарап кеткенден кийин мына жакынкы арада эле кайта дагы булар билбейм президентке кандай кылып киришет, ушу жакын кишилер бар ушу президенттин жанында жүргөндөрчү, ошол туура эмес информация берип жакында ушинтип 200 киши акционер болдук, анан эме кылдык, 7-нчи ынтымагы деген акционердин общество түздүк, Бакиев келет, анан 1 миллиардга деп фабрика курулат, ошого жанагы эмелердин үй бүлөлөрү бар иштеп ушу Бакиевди багат дегендей кылып сөз болуп кетти да. Анан биз түшүнбөй калдык, келип дагы айтабыз. Бул биринчиден жабыркалчыл ата энелердин баары көпчүлүгү бизде. Бирөө да Бакиевди колдоп Бакиев келсин деп бирөө да айткан эмес жана айтпайт. Биз баарыбыз ушу Бакиевдин акталышына, келишине, фабрика курушуна каршыбыз. Бул боло турган нерсе эмес. Айланайын калайык эме жүрт, мына соц тармакта аябай күчтүү азыр тема болуп атат, эмне кечирдиңерби, эмне ушул эмесин самсызын жеп алдыңарбы депчи.
Бирөөбүз Бакиевке барган эмеспиз, биз жактан. Бирөөбүз анын эмесинде сураган эмеспиз. Бизде андай жок, өйүбүздө да жок, дилибизде да жок. Биз аны эч качан кечирбейбиз, кечире да албайбыз. Биз кечирсек эл кечирбейт. Мына кыргыз элине айтып коелу, биздин болгон ошол, какая-то бир 40 жетпеген киши туруп алып, ушул апричилердин атынан сүйлөп аткан бул аябай туура эмес, бизди өкүндүрөт. Ушу көңүл бураганыңызга рахмат. Мен дагы айтып коеюн, ушул кирип отургандан кийин съемка болгон. Биздин телефондордун баарын алып койгон. Эсе журналисттер силерге кызык болсо, ошол съемканын баарын администрациясында бар. Бар, бар. Полностью съемка болгон. Кандай болуп, кандай ким сүйлөгөн, эмне болгон, мен кызыкча силерге эме айтып берем да, жүрүшүн. Рахмат көңүл бурганыңызга. Баракалла. Саламатсыздар, бүгүнкү жыйындын катышуучулары, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Мына бүгүнкү биздин кайрыла турган кайрылуубуздун себеби мына акыркы күндөрү массалык маалымат каражаттарында интернет булактарында баарыңар көрүп атасыңар. Апрелчилер Бакиевден кун сурап атышат деген маалыматтар ээн эркин тарап жүрөт да. Ошол себептен биз бүгүн ушул маалыматты берип кол деп чечтик. Биз биринчиден мына өзүңөр айткандай маалым болуп кетти, азыр жогоруда сүйлөп кетишти. Биз апрель окуясында жаракат алгандар, каза болгондор оңгон башыбыз биригип ушундай ассоциация түздүк. Ушул ассоциациянын ичинде кайрылган адамдар, биз Бакиев жөнүндө эч кандай бирөөнө кайрылуу жасаган эмеспиз, кайрылуу да болгон эмес. Кун сураган адамдар өзүңөр угуп көргөндөй билгендей кимдер экенин акыркы маалыматтардан көрүп атасыңар. Бул өзү кун сурас, өмүр. Өмүрдүн баасы барбы? Кечээ балдар мына жакшынакай эр азамат балдарыбызды атып, чалмалдын так үстүндө өзүнүн элине ок атты да. Анан өмүрдүн баасы болсо мына массалык маалымат каражаттары бизге караганда көп жерде жүрөсүңөр, көп маалымат билесиңер. Өмүрдүн баасы болсо айткыла, канча турат баасы? Вот ошондуктан Бакиевди биз актоодон, аны кечирүүдөн биз эч кандай андайга мүмкүнчүлүк бербейбиз дагы и бербейбиз. Канкор ошол Белоруссияда жүргөн моюн силе калсын. Кыргызстанга келип бүлүк салып тынч аткан элди тынч эле оюна койсо жакшы болот эле да. Анан арабыздан ошо чыгып атыптыр. Кундан биринчи абийир намыс деген болуш керек да. Ушул абийир намысты артка таштап ушул биздин ичибизден чыккан жана Шеримбаев Усупбей деген бала Бакиевке барып Минскиге жолугуп Минскиден акчасын алып мен сүйлөшүп швейный фабрика ачтырып ошо швейный фабрикада биз ошо жакта иштейт экенбиз, ошо жактан оокат кылат экенбиз да. Азыр элдин баардыгы кыйналып аткан убак, биз анын швейный фабрикасына муктаж да эмеспиз. Бакиевке эч качан биз антип кун сурабайбыз. Бакиев кечээ эле 7-апрелдин балдарын апрелчилерди наркомандар, алкоголиктер мен эч качан аткан эмесмин деп аткан. Бүгүнкү күнү күнөөсүн алып кун төлөп берүүгө макул болуп атканы ушкен да, значит. Ошол экинчиден айта кетчү нерсе, биз мына акыркы жылдары биз канча жолу байкап атабыз, 2 жыл деп сөздөр сүйлөнүп атат. Биз акыркы жолу президентке жолукканыбыз былтыр мына ушмал болгон. Биринчи жолу жолукканыбыз, то есть биринчи жолу жолукканыбызга 23 жылы июль маалында жолукканбыз. Ошол маалда ушул коомдордун төрагалары, жетекчилери кирип жакшынакай сүйлөшүп, жакшы маселелерди бизге дагы мамлекетке стабилдүү керек, мамлекет үчүн биз колубуздан келген салымыбызды аябайбыз, кошобуз деп жакшы сөздөрдү сүйлөшүп кетти элек. Кийинки маалда анан ушундай информациялар чыгып атат. Президент 200 киши келди деп айтты. 200 киши келди дегени бул жалган. 200 киши эч качан биз макулдук берген эмеспиз. Бакиевке эч качан кайрылган эмеспиз. Жер дагы сураган эмеспиз. Кандайдыр бир себептер менен ушул Шеримбаев Усупбей деген бала бар экен. Акыркы маалыматтардан көрүп атасыңар. Бул бала өспүрүм жаш кыздарга ыдык көрсөткөн боюнча 8 жыл соттолгон бала экен. 8 жылга кесилип, мына кандайдыр себептер менен городской соттон акталып чыгыптыр да. Пробация. Пробацияга чыгыптыр.
Анан бул балага кандайдыр бир себептер менен эле ушул биздин бийлик тараптан эле буга катуу коргоо колдоо көрсөтүп жатышат да. Кечээки күнү эле эми айтылып атчу нерселер, кечээки күнү эле ушул жетим жесир калган балдарды, инвалиддердин балдарын бизде мамлекет көлгө путевка бербейсиз ал деп турушат. Биз ошол списокту алып барып берели деп список дайындап алып барсак, ошол педофилия менен соттолгон бала биздин списокту ошого барып тапшырат экенбиз. Анан ал алып алып анан биздин балдарды эс алдырат экен да көлгөчү. Биз так гана каршы чыктык. Эч кандай биз мындай балага биз списокту бере албайбыз. Алсаңар өзүңөр келип алып кеткиле, албасаңар жок дедик. Дагы бир айтып койчу маалымат. Булар швейный цехке место алышыптыр, мамлекет бөлүп беришиптир. Биздин угуп аткан маалыматтарыбыз боюнча Минскиге барып жолугуп келген экен бул Серимбаев Усупбей. Жолугуп келип, бияктан шот ачып, 5 миллион доллардын тегерегинде акча которулган. Эми азыр бул ошо швейный цехти курулуш иштерине гана калды да, жерин бөлүп берди, өзүңөр көрдүңөр. Ал жерден швейный цехтен ушул апрель окуясында жабыр тарткандар иштейт экен, ошол жактан акча алышат экен. Анан ал жерден чыккан продукцияны Белоруссиянын военныйларына униформа тийишет экен да. Ошо жака сбытын Белоруссияга кылышат экен деп биз ушундай информацияларды угуп атабыз да. Бул эми акылга сыйбаган нерсе болуп атат. Биз баягы элге жалпы кыргыз элине кайрылып коелу деп бүгүнкү ойлоп атабыз. Кыргыз элине жалпы биз эч качан Бакиевди кечирбейбиз, кечирген да эмеспиз. Өмүр эч качан мындай Кудай берген өмүрдү Кудай гана алыш керек. Эч качан бирөөнүн кемде эч качан имеет права. Не имеет права. Экинчиден айтып кете турган нерсе бизге эл мындай билсин да, элге туура эмес маалымат жетип атат, элге жакшы бир маалымат жеткирип кол, таза так маалымат жеткирип кол деп чыгып атабыз. Эч кандай биз Бакиевден кун сурап, андан жардам сурап, анын бир тыйын да кереги жок. Биз эч кандай Бакиевке муктаждыгыбыз да жок. Эл карапайым эл билип койсун, жете эле 7 апрель эмес, жеке эле биз эмес. Буга чейинки кыргыз элин кыйнаган канчалаган зорду зомбулук көрсөттү, канчалаган адамдар, канчалаган кыргыздын бычакка саптуу менмен деген жигиттерин заказной убийстволору менен өлтүрүп койду да. Жеке эле биз эмес да. 7 апрелде жалгыз эле апрелчилер чыккан жок. Биз себепкерибиз. 20 000, 30 000, 50 000 деген кишилер чыккан. Анан ушунча кыргыз элин каратып коюп туруп, биз качан андай жаман жолдорго барбайбыз. Биз түбөлүк арбактарды сыйлайбыз. Арбактардын арбагы ыраазы болсун. Ошолордун эңсеген ой максаттарына акыр түбү жетишибиз керек деген ойдобуз. Көңүл бурдуңарга рахмат. Так, дело в том, что да, сейчас по очереди. Ага. Да. Уважаемые корреспонденты, мне бы хотелось на русском языке озвучить то, что сейчас было сказано. Вот. Я хочу вам сказать о том, что почему наш уважаемый президент хочет нас перед народом выставить какими-то морально непорядочными людьми, прямо какими-то, я не знаю, уродами моральными. Никто из апрелевцев ни в коем случае не просил Джапарова пытаться оправдать этого убийцу. Как можно оправдать человека, которого мы избрали президентом? Наши дети погибли не от сепаратистов, не от террористов, не от внешних врагов, не от стихийного бедствия. Наши дети погибли от рук от команды нашего президента, и он должен понести наказание. Мы добьемся того, чтобы его наказали в международном суде. Вот. Я защищаю честь всех апрелевцев и своего сына в том числе. Вы знаете, что мой сын, Кудайбергенов Джолдошбек, был преподавателем университета. Он учился в аспирантуре. Ему было 36 лет. Вот. И я ни в коем случае не дам кому-то пачкать имя моего сына. Говорить, что это мародеры, там еще какие-то ужасные слова применять к ним. Вы, наверное, читаете, что говорят о них. Вот. Мне хочется просто вот в 70 лет приходится пережить вот такое. Просто сердце разрывается от горя.
Вот. И что самое интересное, этот Шеримбаев, человек, которого осудили за педофилию, вдруг ему правительство выделяет землю. О чем это говорит? Это говорит о многом. Наверное, у нас что-то не так в стране происходит. Поэтому, уважаемые граждане Кыргызстана, мы хотим вас предупредить, что не верьте всему, что сказано там. Это фейк, это обман. Спасибо. Менин таңгалганым январда президенттиге жолугушууга киргенбиз, бардыгыбыз ошондо көп киши 200 кишидей киргенбиз, бир 30-40 киши макул болуп Бакиевди алып келүүсүнө калганыбыз каршычыбыз деп добуш бергенбиз. Бирок ошого карабастан кайра эле Бакиевди актоо аракеттери, алып келүү аракеттери жүрүп баштаганда биз канча ирет Горький паркына мындай интервью берип бизди массалык маалымат каражаттарга чыгып аттык. Биздин таң калганыбыз ошо биздин берген маалыматтарыбызды ачык айкын коомчулукка эч чыккан жок. Эмне үчүн чыкса дагы баягы активисттер чыкты деп эле айтып коюу жалпылап. А бирок эртеги коому коомдук преппеси бул 7-апрелде шейит кеткен баатырларындын эң жакындарынын бир тууган ата эне жубайларынын балдарынан түзүлгөн коомбуз. Биз ошол январдагы ажо менен жолугушкандан кийин ушундай аракеттер жүрүп баштаганда биз дагы чыгып өз кайрылуубузду жасап аттык, биз каршыбыз деп. Бирок ушу сиздерге, журналисттерге таң калганым, такыр ачык айтып чыгарбай койдуңуздар. Эмнеден коркуп атасыздар билбейм. Коркпоңуздар, ачык айтыңыздар. Ушул жолкусун хотя бы ачык коомчулукка айтып берсеңиздер биздин айтканыбызды. Бакиевдин келишине биз каршыбыз. Биз өзүнүн элине ок атып ушундай жаш балдар Кыргызстандын келечеги, ушу балдарыбыздын жаркын келечеги эртеңи жакшы болсун, жакшы жашоого келели деп чыгышкан. Өз жандарын, ошо артындагы ата энесин, балдарын карабастан өз жандарын ошо жерге кыйып берген элим жерим деп. Анан ошондой киши балдарды аттырган канкор Бакиевди биз эч качан кечирбейбиз. Биз андан кун да сурабайбыз. Биз анын арам акчасына муктаж эмеспиз. Биз эл мененбиз. Эл көргөн жашоону биз да Кудайга шүгүр деп жашап келатабыз. Биз бирдеке сурап арам акчасына көз каранды болуп калган жокпуз. Биз ошондуктан айтарым, Бакиевдин убагында өзүңүздөр деле билесиздер. Эмне деген окуялар болгон, канча деген баш көтөргөн, ачык айтып сүйлөгөн саясатчылардын баарын, эң акыркысын заживо эле өрттөп жиберген билесиздер да. Колдорун, манжаларын кескен, подарок кылып ар кайсака салган, короолорго гранаталарды ыргытып коркутушкан, журналисттердин башындагыларды ыргытып жиберген, куугунтуктаган эмне гана кылган жок. Ошондо өлтүрүүлөр эгерде Бакиев келсе кайрадан башталат. Бизге тынчтык керек, бизге тынч жашоо керек, бизге тынч жашоо беришсин Бакиевдер. Канкор канды жутуп кеткен элдин жаш балдарын, могу биздин балдарыбыздын, биздин жолдошторубуздун балдарыбыздын аталарын өлтүрүп кеткен кишини биз эч качан кечирбейбиз. Биз анын арам акчасына муктаж эмеспиз, кун сурабайбыз, биз каршыбыз. Ушул биздин айткан кайрылуубузду сиздерден суранарым, ачык коомчулукка жарыялап чыгарып берсеңиздер, чоң рахмат. Саламатсыздар, урматтуу журналисттер жана пресс конференциянын катышуучулары. Биздин кайрылган себеби мындай да, баягы Атамбаев убагында, Жээнбеков убагында кандайдыр бир эмеге кирип жана Усупбек Шеримбаев, Усупбек деген. Кандай ошолордун камсын чалып жүргөндө эми азыр келип кандай жол менен табат, кандай эметет азыркы Садыр Нургожоевичти ал калап эле, мактап эле, өзүнүн коомдун атынан эле баардык эмелерди чыгарып эле көрүп атасыздар. Бизде эми жакшы жумуштар болуп атат. Бирок жанагыл соттолгон адам
Мына биякта бизде эмемен жөнүндө айтканда эмес, мына соттун чечимдери турат бияктачы. Бул Ленин районунун соттун чечими 8 жылга соттолгон педофилия боюнча. Андан кийинкиси бул 29 ноябрь 22 жылы мындай эмес турат чечими Ленин районунун сотунун. А биякта болсо 14 февралда 23 жылы Бишкек шаардык сотунун чечими турат. 6 жылга анан 4 жылдык пробацияга депчи. Эми мисалы мындай эсе эми баягы бул кандай эсе эң ыклас нерсе бул педофилия. Анан ошол кишини азыр бүт жерге эле мисалы мына биякта Исак Жылбай айтып кетти го өз балдарыбызды ошол педофил көлгө алып барып эс алдырып келет экен да мисалы. Анан кийин биз эмебиз мына өткөндө 7 апрелде өзү куран окутуп баягы коомдорун чакырып баягы Минскке барып келген өз ачыгын айтканда эки чөз барып келдик Бакиевке жолуп келдик депчи баягы куран окутуп эткен. Ошол жерде бир топ нараазычылыктар болгон. Бизге айтып өтпөй эмне кылдың баягы биз жеген наныбыз кан ичкенибиз кан ичкенде болдук деп баягы көпчүлүк нараазычылыктар болгон. А кечээки эмесинде болсо мисалы азаттыкка мен барган эмесинде дейт да эми өзүн айткан эмесинде анан бизде суроо турат да мамлекеткечи пробационный эмелерге кантип соттолгон адам Минскке барып келди. Муну министерство юстицияга кайрылгысы келет да мисалы ошол кантип ошол соттолгон адам пробацияда жүргөн адам Минскке барып Бакиев менен жолугуп келет. Ал өзүн айткан сөзүнөн биз деле аны билген эмеспиз. 7 апрелде ошондой куран окутту да ошол Бакиевтен акчасын алып келип ошол өзүнүн коомундагы эмелерге куран окутат. Анан ошол жерден өзү ачык айтып баягы өзү эмеге тартып бүт эмелердинчи жанагы бир жакка отчетторун берип тияка Минскечи баягы эмесин бериш керек да. Андан кийин баягы жүрүк биз деген мисалы биз канча коом мына 9 коом кайрылып атабыз биздин эмебизди каралбайт анан бир жалгыз айкөл таза коом кайрылса ошону президент баарыбызды чакырып мындай эмес биз канча кайрылдык мына биякта коомдордун баары президентке жогорку кеңешке биздин эмебизге жооп да келбейт. А бир коомдун айкөл таза коом бир кайрылып койсо ошондо баардык апрелчилердин баарын чакырып ким президент кабыл алып атат. Анан биз ойлогонбуз президент өзү чакырып кабыл алса аякта өзү баштап айтканда биз өзү таң калдык. Аякта барганда эле ал УСУПИ как модератор катары болду да мисалы барып эле баарын киргизгенде списоктарды баягы биздин берген списоктардын көбүнчөсү балдарыбыздыкы жок. Бир 20 кишикин берсек аякта 5-өнүкү бар 15-ники жок. А өзү ошол эмеде туруп алып жанагы госохрана балдарына ошонун балдары булар кирет булар кирбейт деп ошондон эле биз шекчи баштадык да башталкысы. Киргенден кийин ажообуз баягы ызы чуу болдук аяктан баягы эмеге чейин. Андан кийин баягы убагынан 30-40 мүнөттөн кечигип ажоо келди анан ошол жерден баштап эмесин окуп берди. Аякта биз ошондон түшүнүксүздөр болду да. Андан кийин архивге жаап койду эле биз ойлодук а бүттү эметсек кайта ошол эмелер күчөп күчөп эле келатат да мисалы. Анан биз деле билген эмес мына маалымат каражаттарынан акпрессиядан окуп калдык что дагы мындай эметсеңиз эми баягы атында коюлган акционердин общество 7 апрель ынтымагы депчи. Ал баардык жерде эле бүт апрелдин эмесин биздин мисалы мындай да бир кумалак май бир канды чиртет болуп атат да. Кыргыз эли болсо ошо биздин ошол бир коомдун эмеси менен баарыбызга күбө жагылып атат. Анан кечээ дагы уктуңуздар баягы открытиясынбы же участокко барышканбы ошондо бир баласын жоготкон эме эжеби эмеби сүйлөп атат алткан эже дейби эметкен эми мындай эмес дейсиздер баарыбызды мародер кылып койду мындай эмес дейсиздер баарыбыз мародер экенбиз алар эле таза экен да биякта деген мындай эмес дейсиздер эми баягы чындык мисалы агы келет бирок сынбайт дейт чындык биз тарапта мисалы УСУПИ кечээки эмеден окудук жанагы азаттыктан кечки эмеден уксак ал мен барган эмесмин деп мына биякта айтып кетти го ал өзү барганын өзү тастап балдарга баарын айтып бергени эки чөз барып келдик Бакиевке жолуп келдик деп ошонун акчасы менен алып келип куран окутуп атат. Анан кийин биздин ошо бийлик кайрылабыз ошондой соттолгон адамга анан кийин жанагы 7 апрель ынтымагы деп коюп алаякты карасаңыздар учредительдерин карасаңыздар үчөө үч бир тууган УСУПИ анан Бакытбеков деп эмелер баягы өзүнүн бир туугандары. Биз Бакиевден кун да кереги жок фабрикасына кереги жок мисалы иштейм деген адамдарга жумуш көп фабриканын баары бош турат швейный цехтердин баары. Анан ошол Бакиевдин акчасына баягы бизди кандай десем баягы иштетип жок баягы атарын атып ошонун балдары биз
инвалид, жарақат болғандар ошон фабрикасы бар, бишет келмесі да, ошақтан ақша табат келмесі да. Ал баяғында өз сөздер, баяғы қандай сәм. Бұл ең тас емеді, баяғы 7 апрельге біске болған мамілесі, аны берке түшін бөле өрі, бір өчемелерлемді, 30-40 кеш ашып кетсеч. Ошо ошолду айтып кол дегенбиз. Мына эмесеңиздер биякта жөнүндө сөз болбосун, мына эмесеңиздер анан эмесин көрүп алсаңыздар болот. Соттун чечимдери. Соттолгон эле. Так, Дана. Рахмат. Мага дагы тетип кагаздарды берип коесуз, пожалуйста. Чоң рахмат. Биякта катышуучулардын көбү Кыргыз Республикасы мамлекеттик тилинде сүйлөгөндүктөн массалык маалымат каражаттарда дагы эки тилде маалымат болсун деп мен анда орус тилинде толуктап койсом. Значит, этот Усупбек Шеримбаев, педофил, осужденный педофил, значит, вдруг, знаете, он здесь и на Кипрессе выступал до этого много раз, и в Кактусе выступал, и в 24-ке Кейджи, да, всегда выступал. И последнее его интервью датируется началом 22-го года. В начале 22-го года он выходил на интервью в этих студиях и говорил, что во власти стоят люди Курманбека Бакиева, что Садыр Джапаров и Камчыбек Ташиев выполняют указки с Минска. И вот сейчас, да, вот из участвующих здесь на конференции людей, включая даже меня, да, мы, никто из нас никогда так не говорили. И сейчас нас пытаются там выставить, например, оппозиции или противниками президенту. У нас ничего такого нету. Более того, мы поддерживаем многие хорошие инициативы. Да. И мы говорим, давайте вместе развивать страну. Но вот поднимается вот эта тема Бакиевых, и мы вот именно этим только возмущены. Это не политическая организация. И Усупбек Шеримбаев, который говорил вот такие негативные слова, вдруг стал ярым сторонником Курманбека Бакиева и ярым сторонником действующей власти. Как это произошло? Дело в том, что в середине 22 года он изнасиловал свою несовершеннолетнюю родственницу, в результате чего он оказался в тюрьме, и суд осудил его на 8 лет. И вот не зная, как оттуда выйти, он пошел на вот такую вот сделку со своей совестью, продал свою душу дьяволу, так скажем. И суд принял решение освободить его под пробацию. Городской суд уже отпустил его на пробацию. Уже находясь в пробации, он, оказывается, полетел в Минск. Об этом он на своей странице сделал видеообращение. Азаттык вчера его выпустил, это видеообращение, показали, что он открыто говорит на видео, что я слетал в Минск, договорился с Бакиевым, вот мы сейчас начнем строить фабрику и так далее и тому подобное. У нас вопрос к правоохранительным органам Кыргызской Республики, к пробационному органу Кыргызской Республики, к пограничной службе Кыргызской Республики. Как человек, который осужден за педофилию, может свободно летать в Минск, встречаться с пожизненно осужденными преступниками и договариваться о том, чтобы они привезли какие-то там деньги, инвестиции в Кыргызстан. Когда мы подняли вот эту тему, да, начали ее раскручивать, что происходит? Вчера он дал официальное интервью Азаттыку, где он видеоинтервью, опять в аудиоинтервью, говорит, «Мен Минске бардым деп адашвайту алптырмын», дейт. Он говорит, «Я, оказывается, ошибся, когда я сказал, что я летал в Минск», дейт. И это? Как можно ошибиться, сказав, что ты куда-то летал, да? Как это можно ошибиться? Потом у него спрашивают, вот вы в видео говорите, что вы встречались с Бакиевым. Как прошла эта встреча? Он говорит, оказывается, я ошибся, я, оказывается, не встречался с Бакиевым. У него, а с кем вы встречались? А я разговаривал по телефону. С кем вы разговаривали по телефону? С сыном братишки Курманбека Бакиева. Какого братишки Бакиева? Я не знаю. А как зовут сына братишки Бакиева? Я не знаю. А сколько денег они вам дали? Пока еще ничего не дали. А сколько инвестиций вам дадут? Еще неизвестно, мы не знаем. Ай, ушундай. Мына президент Садыр Нургожоевич юзайт отат. Он сам говорит, президент, что я не знаю, как они договорились с Бакиевым. Оказывается, они с Бакиевым не договаривались. Вот он сам говорит. Он до этого говорил, я поехал, встречался, разговаривал. А сейчас он в интервью говорит, я не ездил в Минск, я не встречался, я не знаю, с кем я разговаривал, я не знаю имени человека, с которым я разговаривал, я не знаю, чей он сын, какой он родственник, и у меня за спиной нету ни одного сома, деп айтотат, өзі. Если нет никого, как тогда могли выделить ему землю? Вчера журналисты поехали в это село, где по постановлению правительства за Акылбек Усенбековича
в село Акджол, ну такое же название выбрали, конечно, как партия Бакиевская, поехали туда, начали искать эту землю. Оказалось, там по постановлению написано, улица разная, дом, контур такой-то, там участок такой-то. В Аил Укмету говорят, у нас отродясь такой улицы нету. В Аил Укмету говорят, нет у нас такой улицы, нет такой земли, такого контура нету. А это вообще что такое? Это как это так может быть? Мы вообще возмущены до предела, да, но педофил должен сидеть в тюрьме. И мы вот это будем требовать. Почему? Потому что вчера Азаттык, когда у него спросили, а вы реально педофил? Вот вы реально педофил? Вы осуждены за педофилию? Он говорит, вы знаете, да, я осужден за педофилию, но я не согласен с решением суда. Теперь поэтому я хочу сказать, он же осужден первой инстанции на 8 лет, а решением городского суда он уже освобожден под пробацию. Но в решении суда, вот здесь вот в решении суда, суд четко говорит, что судебная коллегия, принимая во внимание признание вины и раскаяние в содеянном, отпускает его под пробацию. А выйдя из тюрьмы, он говорит, что он не согласен с тем, что его осудили. Получается, мы в ближайшие дни будем подавать в пробационный надзор, что он по решению суда, суд же говорит, что он сознался и раскаялся, и поэтому мы его отпускаем. А он, оказывается, не сознался, он, оказывается, не согласен, он, оказывается, не раскаялся. И суд, получается, принял неправильное решение. Либо суд обманывает, либо он обманул суд, что он раскаивается. И поэтому это является основанием для отмены решения его освобождения на пробационный надзор и возвращения его в соответствующие места, по которым он соскучился. Можно сказать, что открыто, что он не только это дело. У него есть еще дело, как он застрелил в ногу маленького мальчика. Мальчика зовут Баэль. Это дело было в 2014 году. Там тоже сейчас вот скоро начинается обратно. Его осудил суд, тоже условным срок дал. А потом при Сооронбай Шариповиче он, оказывается, договорился с Алмазом Кененбаевым. Кененбаев влиял на судебную систему. Его там оправдали. Но сейчас вот те люди обратно хотят начинать это дело. Оказывается, есть стрельба в Токмоке, он опять там с кем-то стрелялся, ругался. Там люди выходят, возмущаются. Еще есть факты педофилии, другие. Теперь вот, когда эта информация вышла в сеть, очень многие обращаются, говорят, хорошо, что вот это, мы думали, его никогда невозможно победить. И вот, например, сейчас приходят люди с новыми требованиями по этому поводу. И правильно сегодня отметили люди, что Черепаев, у него никто не умер. Вот вы сегодня видели, здесь есть матери, родственники погибших, есть участники. У него не умерла даже собака во время революции, да? То есть не то, чтобы там брат, тетя или сват. У него даже домашнее животное не умерло во время революции. И он вот возглавляет эту организацию, которая создана 2 месяца назад. Здесь сидят лидеры, которые были созданы сразу после апрельской революции 14 лет назад. И поэтому, кто настоящие апрелевцы, нельзя вот использовать это имя, это название, мы считаем это просто возмутительным и просим правительство вмешаться в этот процесс, отменить передачу земли. Ну, во-первых, оказывается, нет такой ни улицы, ни контура, я не знаю, что они там собирались передавать. Но и конечно же, вернуть этого Шеримбаева в тюрьму по этой статье. Вот это наше короткое к вам обращение, но по Курманбеку Салиевичу мне хотелось бы сказать, что вот он говорит, что судебная система в Кыргызстане несправедлива и тому подобное, но и в интервью, вот в июне 23-го года он дал интервью, знаете, КТРК, да, на тот момент, Кошалиеву, председателю Народного Курултая, интервью дал в Минске, и он там сказал, что Верховный суд Лондона оправдал его по расстрелу на площади 7 апреля, он так и сказал, меня Верховный суд этот Великобритании оправдал. По данному случаю я встречался лично с послом Великобритании в Кыргызской республике еще в прошлом году, в июне. Как только это интервью было дано, я попросил письменный ответ на вот заявление Бакиева. Я получил письменный ответ от посла Великобритании, где говорят, что вообще никогда не было. Бакиев никогда вообще не привлекался там в Великобритании, никакого дела не рассматривалось. И это дело, там говорит, это Максим Бакиев с кем-то там подрался на улице в Британии, с кем-то стрелялся. Это было частное их дело. Какой-то там
участник. Если что, если СМИ надо будет, мы передадим это письмо послу Великобритании. То есть человек даже государственному телевидению опять врет, да? Еще добавляет там суд Великобритании, приплетает еще что-то. Это вообще недопустимо. Я хочу сказать, что в 22-м году я посещал Гаагу, Нидерланды, в Международный уголовный суд. Мы говорили о возможности привлечения к уголовной ответственности Курманбека Бакиева и его команды. И мы говорили о том, что Кыргызстан, к сожалению, не ратифицировал Римский статут, поэтому граждане Кыргызстана не могут быть привлечены к уголовной ответственности в соответствии с уставом МУС. Но есть обходные пути его. Есть обходные пути. Как? Есть два пути. Первое. Если генеральный прокурор Кыргызской Республики официально даст разрешение МУСу на введение уголовного дела против гражданина Кыргызской Республики. И мы в ближайшие дни обратимся в Генеральную прокуратуру Кыргызской Республики с просьбой удовлетворить нашу просьбу начать международный уголовный суд в Гааге. Если генеральный прокурор не даст такого согласия, получается, Кыргызстан не хочет судебного, справедливого рассмотрения дела Курманбека Бакиева в международном уголовном суде. Есть второй путь. Вот вы знаете, например, Российская Федерация, Израиль, они тоже не ратифицировали соглашение. Но несмотря на это, граждане этих стран попали под юрисдикцию МУС. Это когда ряд других стран, которые ратифицировали соглашение, их правительство на уровне правительства дают согласие на начало международного уголовного расследования. И у нас есть уже предварительные договоренности с рядом правительств, ряда государств о том, что они нам помогут в случае, если наше правительство не согласится, наша генеральная прокуратура не согласится дать. Международный уголовный суд рассматривает только два вида преступлений. Это военные преступления, то есть когда военные что-то штурмуют, кого-то бьют, кого-то стреляют, мирное население. И когда совершается преступление против человечности. Остальные, к сожалению, уголовные дела не рассматриваются, такие как коррупция, там, энергетику они грабили, все остальное. Но мы можем доказывать только преступление против человечности, то есть это убийство журналистов, убийство политиков, убийство активистов, расстрел мирных протестантов и тому подобное. То есть по этим делам. Поэтому Бакиев сам, к сожалению, нарывается, и я думаю, что он получит достойный ответ как внутри страны, так и за рубежом. Большое спасибо, мы готовы ответить на вопросы, если таковые имеются. Азыркы бийликтин бардыгы ошо Курманбек Бакиевдин командасында иштеген ошо эле жогорку кеңештин төрагасы Курманбек Шакиев басма сөз катчысы болуп Жапаров Ташиев бардыгы командасында иштеген депчи. Ошондо сиздин оюңуз боюнча азыркы бийлик Бакиевдин бир айткандарын кылып жаңы актоо аракетин көрүп атам. Ушуга жооп берип койсоңуз алгач. Чоң рахмат. Сиз ошо интервьюну көрсөңүздөр, ошол интервьюну көрсөңүз, ушул суроону берип атат мага кайрадан. Сиз ушинтип ойлойсуз беле? Мен бул суроо мага 3-4 жылдан бери келип атат. Мен буга такыр ишенген эмесмин. Ошо так. Конечно, биз буга таң калып атабыз. Биз буга ишенген эмеспиз. Ошон үчүн биз көптөн бери айтып келатпайбызбы? Мисалы, президенттин көп демилгелерин колдойбуз. Ошол эле мына мамлекет жетекчилигинин көп демилгелерин биз жеке колдоп жана коргоп келе жатабыз көп жерден. Бирок ошол эле учурда, мисалы, бүгүнкү күнү ушул педофил ушинтип жер алып атканына 2 гектар, педофил ушинтип неметип атканына, ушуну кантип коргоп мамлекет? Эмнеге бул жөнүндө эчтеке айтпай, ушуну качып башка тема менен бурмаланганы бизди таң калдырып атат. Анан мына көзүңөрдүн астында апрелчилер турат. Мына Усупбийдин баласы өлүптүрбү, же папасы өлүптүрбү, же күйөөсү өлүптүрбү, ким өлүптүр Усупбийдин? Мына биякта өлгөндөрдүн туугандары, ошо жарада болгондор келип айтып атпайбы? А эмнеге ошолорду апрелчи деп атышат? А буларды апрелчи эмес экен, булар апрелчи эмес банда. Мына ушул маселелер козголуп жатат. Анан биз айтып аткан жокпуз, силер бакиевчилерсиңер деп. Биз айтып атабыз, силер бакиевке тиешиңер жок. Зачем ага анчалык күйүп атасыңар? Зачем ага гектарлап жер берген атасыңар? Ал соттолгон да билет, түшүнүп атасыңар да. Ал соттолгон киши. Соттолгон кишиге кантип жер берилмек эле? Анан айтылды 1 миллиард инвестиция деп. Өкмөт, мен айтып аткан жокмун. Өкмөт айтып атат 1 миллиард инвестиция болгондуктан биз жер берип атабыз депчи. Ай, ошол сүйлөшкөн Усупбий өзү айтып атат 1 миллиард эмес 1 сом жок деп айтып атат. Анан кантип анда бөлүнүп атат? Ушул суроолор жаралып атат да. Анан ошол суроолорго мисалы сиз деле ошондой ой пикирде болуп калат болуш керексиңиздер. Болуш керексиңиздер да? Жок, ошентип айтып оюңуз бар ошондой, э? Азыркы бийлик Бакиевди актоо аракетин көрүп атат деген. Ушундай ой пикир элде бар. Сиз өзүңүздөчү? Элде бар.
А бизд болсо, мына бүгүн ошол ойду так билиш үчүн, аныкташ үчүн атайын бүгүн чогулуп мына президентке кайрылып жатабыз. Анан ушул кайрылуусунун жыйынтыгы менен кандай чечим биздин өлкө башчыбыз кабыл алса, ошондо түшүнүктүү болот да. Ошондо түшүнүктүү болот. Азыр биз бияка келип алып, мына көрдүңөр да, биз эмне кылып атабыз? Бияктан келип алып биз айткан жокпуз да. Президент жана бийлик, Бакиевчилер жана алар баары ушинтет деп айтканыбыз жерибиз жок. Силер көрдүңөр, башынан баштап биз биздин урматтуу президентибизге жана бийликке кайрылып жатабыз. Ушундай ушундай болуп атат. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, урматтуу биздин бийлик, мынакей ушундай болуп атат. Туура чечим кабыл алып бериңиздер, бизди угуп коюңуздар, мына бул чындык биз тарапта болуп атат, акыйкат болуңуздар деп биз кайрылып атабыз да. Эми сөз бийлик тарапта жана бийлик өзү чечет бул маселени. Сиз ошентип кайрылып, азыркы эле ошо Курманбек Бакиев азыркы бийлик темасын козгогонуңуз өзү эл арасында оппозициялык маанай жаратып атпайбы? Чын да, негизичи? Ошон үчүн биз айтып баштаганда, сөз баш алганда мен сразу айттым, бизди мына оппозиция кошпогула. Мен Усупбек Шеримбаевтай болуп чыгып алып айткан эмесмин. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев Минсктин указдарын выполнять этет деп мен айткан эмесмин. Бул сөздөрдү Усупбек Шеримбаев бүгүнкү педофил айтып жүргөн да 1.5 жыл мурун. Анан азыр камалып кеткен үчүн баш педофил болгон үчүн азыр башкача сүйлөйт. Мен ошондой сөздөрдү сүйлөдүм белем. Же мен айттым белем, Курманбек Бакиевдин ставленниктери булар деп. Мен айттым белем, антип айткан эмесмин. Ошол сөздү Усупбек Шеримбаев айткан. Туурабы же калыппы? Жок, ал жагы туура. Жок, ал жагы туура болсо туура да. Жок, түшүндүм, ал жагы тактоочу эле иретинде да. Сиз ошондой азыр оппозициячыл, саясатчы деп айтсак болобу? Негизи эле анан ушундай интервьюларды берип атасыз. Мына мен сиздин сурооңузга макул жооп берейин. Жок, Бакиев боюнча дагы интервьюларды берип атасыз, азыркы бийлик боюнча айтып атасыз. Негизи ошондой. Сиз жок, урматтуу, жок, сиз да, сейчас. Сиз элтер, сиз элтер, сиз элтер, сиз элтер СМИ журналисти катары менске сизге мен сиздин азыр мен сиздин суроолоруңузга жооп бердим го, сиз эми ушуларды элтердин эфирге бериңиздер обязательно, анткени ушунча убакыт алып атасыздар. Менске ачык эле айтып коеюн, мына Садыр Нургожоевичтин өзүнө деле айткам, ал мага айткан, силер оппозиция мындай кылып атат, мен айткам, урматтуу Садыр Нургожоевич, мен баягы Эдил Байсалов менен Азаттыкта дебат болгондо ага, ал кишиге дагы ушул сөздөрдү кайталап бердим да, биз оппозиция эмеспиз. Биз сиздин жакшы иштериңизди жакшы дейбиз, жаман иштериңизди туура эмес болуп баратат дейбиз. Аны силерди жамандоо иретинде эмес, сизге мына ушундай кылсаңыздар жакшы болот деген иретинде айтып атабыз. Ар бир кыргыз тынчтыкты каалайт, ар бир кыргыз кыргыз мамлекетинин өнүгүшүн каалайт. Ошон үчүн ушул сөздөр айтылып чыгат. Анан баарыбыз эле хоп майлы, ой ханыбыз, сиз баарын туура кылып атасыңыз, сиз асмансыз, сиз кудайсыз десе бул туура эмес болот. Биз ар дайым чындыкты карап туруш керекпиз. Туурабы? Туурабы? Все. Есть еще вопросы? Другие средства массовой информации. Разрешите завершить да. конференцию и вообще. Нет, больше никого нет. Да, политклиника. Ага. Нет, сейчас. Эксклюзив, давайте все уже. Да, сейчас политклиники один вопрос ответ. Давайте политклиники. Ага. Суро берсеңиз. Бизге ушундай маалыматтар келип атат. Аталбаамы? Шеримбаев, Усупбек Шеримбаев өзүн айткан эмес. Белоруссияга барып келгенден кийин Бакиев бияктан барып сот ачкыла. Сот ачсаңар анан мен акчаны котором деп. Жана дагы кайталанып кетейин. Анан биякта курулуш иштери баштагыла. Башка курулуш иштери бүтүп калса, ошол жактан чыккан продукцияны Белоруссияда жана военныйлардан кийинтигип мен бутчага мен көтөрөм деген сөзү чыгып атат эл арасында. Ал өзү эле значит өзүнүн кругунда отуруп айтылган сөздөр булар. Жок, которулгандыгы тууралуу азыр маалымат. Так маалымат жок, бирок 5 миллион доллар или миллиард сом деп айтып атат. Все. Так, это был последний вопрос, если вы какие-то эксклюзивные вопросы уточняющие, подходите, пожалуйста, потому что время пресс-конференции, и вообще вот какие-то повторные... Да, бир кошумча, урматы журналисты, бир кошумча, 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 урматы журналисты. Эмне үчүн Бакиев кечирилбейт? Бакиев ал убакта президент болгон, кыргыз элинин астында ант берген, элди багам коргойм депчи, элди атып кеткен президент, хандар эч качан кечирилбейт. Если жөнөкөй ал адам болсо, биз кечирмекпиз. Эми болор болду аттың деп баягы курун мойнун ийилип келсе, баягы кыргыздын салты боюнча
Хамберин президент кантуккенге эч качан кечирилбейт. Урматтуу журналисттер. Рахмат көңүл бурганыңызга. Азыр урматтар айтып коёчу, биз могу ассоциация түзүп атканбыз. Сөзү 1 минутта. Биз эки гана багытта гана иш алып барып атабыз да, биз антибагиевский гана кыймылбыз. Анан 7 апрелдин биздин батырларды дагы бул тарыхты унуттуруп болот. Эки гана максаттабыз. Биз саясий партия эмес, биз саясий. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Көңүл бурганыңызга.